Муну ылдый кыл. Таягыма туштап атасың дагы. Ар бирин айтып туруш керек да буларга. Сага эмне болду? Мындайың жок эле го. Ошон үчүн дайыма айтам, башыңа бирдеме кий, кий десе эле болбойсуң. Дагы ушинтип бир ай жалаң баш жүрө турган болсоң, төрткө чейин санай албай каласың. Жүрөсүң анан күн тийди, жин тийди, күн тийди, жин тийди. Отурасыңар анан белетти алып коюп. Отургандарга мейли, мына тургандарга байкуштар. Эртерээк келбейсиңер анан темселебей. Өзү бизде кыргызда саат мынчада дештин кереги жок. Бизге концерт кечинде башталат деп коюш керек. 11де туруп алып дагы концерт манча келе берет бирин бири. Жашоо жаман, жашоо жаман. Жашоо жакшы эле. Просто жашаганды билбей атабыз. Жашоо мурда жаман болчу. Мурда 5 жылда араңдан зорго бир шайлоо болот эле. Мына азыр жыргал. Бир жылда 4-5 жолу шайлоо. Жакшы бизнес таап алгам. Кайсыл округда шайлоо болсо, ошол округка бала чака менен көчүп барам дагы, убактылуу учетко туруп алам. Биягынан да кала берем, биягынан да кала берем. Эң жакшысы отуруп алып депутаттарга пата сатам. Эми ушул округтан дагы да бир эки адам коюп атыптыр дегенинен жолугушу болот дегенине 1 саат болду. Али кече депутаттардан дайын жок. А кандидатурасын койгон адам эртеге келип эл менен жолугуп, платформасын айтып, анан кет нары элди күттүрбөй. Саламатсызбы, аксакал? Келип калды окшойт. Саламатсызбы? Кыргыздын макалы туура чыкты. Эшекти сөз кылсаң кулагы көрүнөт болуп. Келе кой балам, келе кой. Саламатсызбы, аксакал, жакшысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Эл кандай, эл журт кандай? Эл тынч, кээде тополоң. Кээде тополоң. Кудайга шүгүр, 3-4 күндө бир митинг уюштуруп берип атасыңар, зерикпей чыгып атабыз. Улам 200 сомдон алып коюп. Бала бакыраңыз. Жакшы балам. Кандай, өзүң тынчсыңбы? Тынч, аксакал, баары жакшы ушул. Жанагы депутатка талапкерлин койгон адамдардын бирөө сен. Мен. Жакшы кызым, жакшы, жакшы, жакшы. Бу учурашканыңа караганда айылда туулуп, айылда чоңойгон эле неме окшойсуң? Ооба, аксакал, туура таптыңыз, айылда чоңоюп, айылда өскөм. Мына, как раз сендей адамдар коюш керек. Айылда туулган, айылда чоңойгон, айылдын жашоо шартын, турмушун көргөн, билген, мына сендей инсандар коюш керек. Туура айтасың. Учурашканыңан эле билдим айылдык экениңи. Бу шаардагыларың башкача учурашат экен. Шаарда эркеги менен эркеги кучакташып өбүшүп учурашат экен, тобо кылдым. Учурашкандан кийин дагы башыңда бирдемең барбы же жокпу дегенсип, учурашып туруп мынтип сүзүп коет экен бири-бири мындай кылып. Жакшы балам, мына сендей адамдар керек бизге. Сен биринчи турда өтөсүң, кызым. Кайдан билип койдуңуз, аксакал? Мына мен айтты дейсиң. Пешенеңен жылдызың жанып, жүзүңө нуруң чачырап турат, балам. Сен биринчи турда өтөсүң, мына мен айтты дейсиң. Ой, аксакал, оозуңузга бал. Эй, эң жакшысы бери кел, эң жакшысы бери кел. Түндө түшүмө кирдиң. Түндө түшүмдө башыңдагы элечек, колуңда камчы, бир килейген ак боз атка минип алып, өйдө карап чаап барайтсың. Ай, аксакал. Жанагы чаап барайткан ак боз атыңын оң жак туягынан доллар, сол жак туягынан 1000 сомдуктар чачырап аттыр. Жанагы чачырап аткан 1000 сомдуктан шундай кылып алайын дегенде, балам, колду шундай сундум го. Балам, мынаке, өңүңдө жоругат деген ушул, балам, өңүңдө көрөсүң деген ушул, мынаке. Ооматың келген ушул, балам. Карачы, сен да ооматың кетпесин деп ошол жактан чыкты эле, мен да ошондой жерге салып койдум бияка мынаке деп. Сен биринчи турда өтөсүң, балам. Мына мен айтты дейсиң. Кээ бир бата берип коеюн, ушунча чоң ишти баштап атсың, а? Ооба, аксакал, келиңиз. О, мен. Кандайынан берейин? Өлдү го. Батанын кандай болмок эле? Аксакал, бир эле бата бар дейм, бата. Ушинтип пачинди өлтүрөсүңөр да анан кийин. Патанын кандай? Патанын түрү болот. Оң бата, тетир бата, ак бата, кара бата деген болот. Менде коммерческий бата бар. Ошол коммерческийден берейин, а, балам, а? Коммерческийни бериңизчи, Оомин. аксакал, оомин. Канча сомдугунан берейин? Эми канча сомдук болбоду? Миңдиктен эле бир урдурайын, а, балам, а? Мейли, урдура Министрден бериңизчи. кагып түшө турган кылып, а? Мейли, урдура бериңиз. Урдура берейинби? Урдура бериңиз. Кана, оомин. Көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилекти, дасторконуңа береке, сени жаман көргөндөр асылып өлсүн терекке. Оомин, аллаху акбар. Бир эч турда атасың, балам, эй. Анан бу депутаттар келгенде жанагы артисттериңер менен келсеңер, кыркыратып күмөндөрдү алдыңарга салып айдап келсеңер, талпаңдап Абдылдаңар келип калса эле, силердин аркаңардан кошулуп, кошомат кылып, андайың жокпу мындай? Артисттердин баарын Рахман аке концерт кылам деп алып кетип калыптыр. А жана Мен өзүм ырдап берейин. А жана Гүлтүйгөн, жана тыккан чучуктай болгон балабы, жана мойлочон? Өзүң ырдай бересиңби? Өзүм ырдай берейинчи, балдар. Эй, балам, эй, алып кел, алып кел, берип койгула. Мындай өзү ушундай эле болуш керек эле дейм да. Өзү, кызым, мындай да: бир аферист депутат болот же бир артист депутат болот. Ой, кызым, угуп турсаң, артисттерден бирөөнү алып барып койгонбуз, бирок саал тишке токтоп калды да, бечара. Акыркы күнөр менен сүйлөп калды. Эми баштай бер, кара. Талайлуу талайсыздык, ай, тагдыр экен, тагдырың бизделеген калбыр бекен. Үйрүлүп алган кырда бирге жүрүп, неге мен сени көрбөй калдым экен, калдым экен? Талайлуу талайсыздык, ай, тагдыр экен. Ой, нанып кетсин. Ушу сени көрбөй, сени байкабай калган шайлоочунун көзү агып эле түшсүн. Мындай фигураны аңдыбаган, эй, атаң көрү, атаң көрү, ай, атаң көрү. Ой, балам, ооматыңы берсин. Омин, аллаху акбар. Бара бер, кызым, бара бер. Мен өзүм бала чакага айтып, сага таштаттырып коем. А башканың менен кара жерге култуңдап. Эрте жазда тойдурган мисир кара койдой болуп кетип калган кара гүлтүң. Депутаттын эркеги эмне кылып кыйратат, катынынан менен күтмөк элекенбиз. Бирок ушуга окшогондон дагы керек болуп калды. Бир катын батын жөнөтпөсөк, тияктагылар, эркектер отуруп алып, аял киши болсо кичине тартынабы деген ойдо. Буну көрүп, болбосо оозунан агып кирип кар ичип эле, бирин бири энең байтал кылып сөгүп атат. Бул баргандан уялып токтоп калса мейли эми. Ошончо эркек бир катын талашып, ошол жерде бирин бири жүнүн жейби дейм да, ошол жерде отуруп алып. Эй, минентип эле жашай бер. Патаны сатып коюп, анан төрт катын ертип барып, жолду тосого алып, анан беш алты аялды жетелеп барып, акимчиликти басага алып, минентип эле жашай берсе болот. Анан каерге барса эле бир 200 сомдон бере калды, 50 адамды алып чыгып алып, митинг кылып, пикет кылып, кеткин эле. Ассалому алейкум, аксакал. Кандай, аксакал? Сен атыңды алып барсыңбы? Талапкерлердин бирөө шаарда туулуп, шаарда чоңойгон неме экен деп ушул окшойт да. Алейкум ассалам, балам. Бу аксакал кандай? Эл аманбы, журт аманбы, жакшыбы, бу кандай, братан? Болуп атат, балам, ходим, бродим, бродячий жизнь, так мындай жүрөбүз секин секин. Бу кандай, бу депутатский выбордо базар жокпу, аксакал? Жок, базар бар, балам, просто покупатель жок аякта. Кел, балам, учурашып коелу. Бу силер ушинтип учурашчу элеңер. А мунуң да барбы? А, мейли, болуптур. До конца учурашып коелу, аксакал. О, шумдугуңур, шумдугуңур. Бу бийлик эмне гана кылбайт адамды атайын көрө. Бу илгери депутаттар бизге келгенде минтип эле келчү элеңер. Эми міне минтип келе баштагансыңар мынандай кылып. А, балам. Эми каягың көргөзсөң эле, каягың берсең деле эптеп мандатың алып алсаң болду, балам, эми. Бу учурашканыңа караганда шаарда туулуп, шаарда чоңойгон эме окшойсуң, балам. Шаарский, шаарский. Жакшы, жакшы, балам. Жакшы. Шаарский. Мына, балам, как раз сендей адамдар коюш керек. Шаарда туулган, шаарда чоңойгон, шаардын жашоо шартын, турмушун көргөн мына сендей адамдар коюш керек. Азыр айылдан келип коюп атам деп бир көк менен келиптир. Ал өтпөйт ал. Мен бетин эле айттым. Сен өтпөйсүң, убара болбо дедим. Эй. Дагы кетип атып эмне деп коет? Аксакал бир пата бербейсизби деп коет. Деди эле, мен айттым. Жок, кызым, сендей адамдарга пата бериш мендей аксакалдар үчүн а так западло деп койдум мындай. Эй, балам, сен биринчи турдан өтөсүң. Мына мен айтты дейсиң. Пешенеңен жылдызың жанып, жүзүңөн нуруң төгүлүп турат, балам. Эң жакшысы, бери кел. Бери кел. Эң жакшысы, түндө түшүмө кирдиң. Түндө түшүмдө башыңда ак калпак, колуңда камчы, бир килейген ак боз атты минип алып өйдө карап чаапырайтсың. Жанагы чаапырайткан ак боз атыңын оң жак туягынан доллар, сол жак туягынан 1000 сомдуктар чачырап атыптыр, балам. Жанагы чачырап аткан 1000 сомдуктан ушундай кылып алайын деп колду сунганда ойгонуп кетпедим, кысталак. Бирок өтөсүң, балам, мына мен айтты дейсиң, биринчи турда кагып түшөсүң. Ой, аксакал. Анан, эй, балам, мен айтып коеюн. Биринчи турда өтөсүң. Өткөндөн кийин аяка барып депутат болуп шайланып калгандан кийин оозуңа келгенде оттоп, анан кийин деп президентиң ит болду, эркек болсо асын өлүп алсын деп тантырабай жөн шымың кысып отургун жерге баргандан кийин. Болуптурбу? Эй, жанагындай аксакалдардан пата алгандан кийин кайра келип турсаңар, эй, депутаттар. Мен, эй, мен пата бергенден кийин келбесеңер болбойт, айтып коеюн. Эгер келбей кое турган болсоң, аркаңан тескери патадан бир дурдуруп коем. Анда эмне болот, аксакал? Көчөдөн ит аткандай кылып атып кетет отурасың анан. Тескери патанын 500 сомдугунан бере турган болсом, нак мурдуң атат мына жерге.